Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн биз центр жакта кандай заказ берет жана чеке жакта кандай заказ берет, ошолор боюнча видео тартмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Эгерде биздин каналга каттала элек болсоңуздар, анда подписаться кнопкасын басышты сунуштайт элем. Анткени биздин каналдан Яндекстен башка дагы пайдалуу видеолорду көрүп каласыздар. Андыктан каналга катталыңыздар. Яндексда бул мен негизги жумушум болбогонукка байланыштуу. Бир күндө канча айга иштесе болот? Жок 6 саат, 8 саат, 12 сааттарда канчага иштесе болот? Ошолор боюнча тарта албай жатам шартка байланыштуу. Бул негизи мен подработка эле, ошого баардык эле видеолор саат 4 сааттык графиктер боюнча тартып жатам. Бирок ошентсе дагы аракет кылып 12 сааттыкты жана бир жумада канчага иштесе болот экен видео тартып чыгарышка аракет кылам. Ал видеону да көрө аласыздар жакында сөзсүз түрдө. Азыр мен метро текстиликтте турам. Саат 9-дан 1ге чейин 4 сааттык графикте. Отурганыма 2 саат болуп калды, болгон бир заказ кылдым. Дагы 2 саат убакыт калды. 2 саатта канча заказ берет билбейм. Балким берет, балким бербейт, эми ал жагы караңгы. Бирок отчетту көрөбүз сөзсүз түрдө. Канча 4 саатта канча төлөйт. Дагы бир айта кетчү нерсе, минималка деп коет. Ал минималкага 4 саатта 6 заказ кылсаң 800 рубль иштейсиң. Если 6 заказ кыла албайсың, 600 рубль төлөйт. Бир заказ кыласың, 2 3 4 5 же болбосо вообще кылбайсың, айырмасы жок, баары 600 төлөйт. Ошон үчүн если заказ жок болсо, чеке жакта иштесең, көбүрөөк заказ кылышым керек деп шашылыштын кереги жок. Себеби шашылсаң деле 6 заказ кыла албайсың. 5 заказ же 4 заказ кылышың мүмкүн. Бирок төлөнүшү 600 рубль болот. Ал эми заказ жок менен эле отурганыңа деле 600 рубль төлөнөт. Ошондуктан 4 сааттык иштеп калсаң, эч кандай шашылыштын кереги жок. Шашылганга жараша 6 заказ кылыш керек. Кече мен иштедим центрде. Метро Тверскийден баштагам. Акыры айланып келип студентскийден бүттүм. Анда деле 4 саат иштедим. 4 саатта 8 заказ кылдым. Ошол 8 заказдын да отчетун көрсөтөм видеонун акырында. 8 заказга канчага иштегенимди отчеттон көрсөңүздөр болот. Заказ да бүттү. Бага боюнча заказ кылган жокмун, болгон бир эле заказ болду. Бул балыктар метро текстиликтте, Пурутта. Метронун эле жанында, метро жакын. Bundan da çoğunları var, ötkünde biz karmağımız. Okun, karp, kras degen balıklar. Platfas da var arasında. Az daraka çıkıp tarttım üstüne. Ne çamların karadır sana. Naval kecheki men iштеген отчетум. Saat
кечки саат 6-дан кечки саат 10-га чейин. Общий 8 километр 600 метр жүрүпмүн. Ресторандан клиентке чейинки аралыктар. Ошондо транспортко төлөптөр 215 рубль. Доставкага 8 доставкага 880 рубль төлөптөр. Бардыгы биригип 1095 рубль төлөнгөн. Бул центрде гана иштелген. Центрде иштеген 4 саатта. 4 саатта 8 доставка. 8 доставкага 1095 рубль. Бул центрде, Москванын ичинде гана иштеген. Бүгүнкү заказыбыз чеке жактагы. Кечинде отчет келет, исмен бүткөнөн андай сменасын ушундай кылып көрсөтөм. Ошондо ан жакта көрө аласыздар. Отчет келди. 4 сааттык отчет 9-дан 1-ге чейин. Прайдон 860 метр жүрүпмүн. Ресторандан клиентке чейин 25 рубль төлөнгөн, общий транспортко мага 35 рубль төлөнгөн. Андан сырткары мага бир доставкага 55 рубль төлөнгөн. Бул жерде 55 эмес, негизи 110 рубль болуш керек эле. Мына астта өзүңүздөр көрүп тургандай эле мен ресторанга кечигип баргам 6 мүнөт. Если ошол мен кечикпей барганда ресторанга да 55 рубль төлөш керек эле, ошондо мага 110 рубль болуш керек болчу. Ар бир ресторанга жана клиентке кечикпей барганың үчүн 55 рубльден, андан сырткары транспортко төлөйт, километрине карап, канча километр жүрдүң ошого карап. Ошондо мен ресторанга кечигип барганым үчүн мага 55 рубль төлөнбөй калган, клиентке гана төлөнгөн. Ошондо мага 111 рубль төлөнгөн, негизи мен иштегениме. Андан сырткары минималка дополнительный мага 433 рубль төлөптүр. Общий итог 545. 545 бул багы менден 55 рубль мини сайт этип калгандан сырткары, если ошонун 55 рубль мини сайт этпегенде мага 600 рубль төлөнмөк. Бул бир эле заказга. Эми кийинки видеодо 4, 5 же 3 заказ кылышка аракет кылам. Ошондо дагы канча төлөйт экен, ошону да көрөсүздөр. Бир заказга канча төлөйт, 4 заказ же 5 заказ кылсаң же 3 заказ кылсаң канча төлөйт. Ошол боюнча видео тартышка аракет кылам эми.